Бүт дүйнөнү үн сөзү жок каптаган. Бүлүк салды тынч жашоого дарт жаман. Жакшы күндөр келет, үмүт үзбөйлү, Жаратканым кызыл чоктон сактаган. Көздөн учуп бейпил турмуш баягы көрүндүк го бир заматта аялуу. Атаандашкан пенделерге эскелип, алдуулары алсыздарын таяды. Баркын билдик кере жуткан абанын, баалап калдык кылыктарын баланын. Бир заматта сестендирип бул илдет баарыбызга үйрөтүүдө сабагын. Алыс кетсин деп тилейли Кудайдан, атың өчкүр жаман илдет таажылуу. Ак халатчан дарыгерлер чынында азыркынын анык чыган баатыры. Таазим сизге, дарыгерлер, халатчан, өмүр сактап, өрт аралап бараткан. Башыбызды түгөл кылып ылайым, баарыбызды колдосо экен Кудайым. Ылдамыраак дарт табаасы табылсын, ый тыйылып, ыр күркүлөр жаңырсын. Жаратканга андан кийин жапжарык жашоо үчүн алакандар чабылсын. Адамзаттын башына нелер гана келбеген, адам деген нени гана жеңбеген. Демек, чыдап бул сыноону жеңебиз, качандыр бир баян кылып небере чөбөрөгө жомок айтып беребиз. Мындан кыйын сыноолордон ашканбыз, мындан татаал таштак жолду басканбыз. Сансыз жакшы күндөр үчүн баарлап, сабыр менен арылалы дарттан биз. Азыр бизге сабыр анан эрк керек, арылабыз десек дарттан эртерээк. Жараткандан сураналы баягы жаркын күндү кайра кайрып берсин деп. Баарыбызды Жаратканым сактасын, дарт ордуна жакшы кабар каптасын. Аз өмүрдө кайгылуулар аз болуп, адамзаттын көздөн жашы акпасын. Кутулдук деп ушул жаман илдеттен, кубанычыбыз койнубузга батпасын.